Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушундай сонун чыгарма болду. Негизи айтып коет го, аарынын балы дагы керек болсо ошо кичинекей балдарды сакташ үчүн бузулат депчи. Ошондуктан кичинекей баланы, балдар, балачак бул албетте ошол балдан дагы таттуу болот экен. Дагы бир жолу баарыңыздарга кутман таң каалайбыз. Азыр бүгүнкү күндө бизде таң эртеден баарыңыздардын маанайыңыздарды көтөрөлү деп келген биздин конокторубуз бар. Бизде келген ырчы жигиттер, азыр өзүлөрү студент, Нургат жана Нурсултан. Ассалам алейкум. Ассаламу алейкум. Кандай келдиңер? Жакшы, буюрса. Эми ошол өзүңөрдөн баштай бергиле. Нургат, өзүңдү кенен тааныштырып, жалпы элге кайрылып, учурашып, салам алейкум деп, анан каякта окуйсуңар, эмне кыласыңар, буга чейин эмне кылып келдиңер, анан клипиңер барбы, жокпу, чыгармачылыкка канчадан бери кадам таштадыңар? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Пирамида каналынын жалпы күйөрмандары. Мен өзүмдү тааныштырып кетсем, Ысык Көл областына караштуу Жети Өгүз районунун Жети Өгүз айылында туулуп өскөм. Азыркы убакта Бишкек шаарындагы Таштан Эрматов атындагы музыкалдык педагогикалык окуу жайында экинчи курстун студентимин. Ырчыга ошо жаңыдан кадам таштап келатам ырчылыкка. Ооба. Нурсултан. Саламатсыздарбы, урматтуу Пирамида каналынын көрөрмандары, аталар, апалар, эже карындаш, бир туугандар, кутман таңыңыздар менен. Бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү жана жемиштүү өтсүн демекчибиз. Мен дагы өзүм Ысык Көл областына караштуу Жети Өгүз районунун Желедөө айылынын кулунумун. Өзүм азыр Таштан Эрматов атындагы музыкалык педколледжде экинчи курста окуп жатам. Экөөңөр ошондо бир жердеш экенсиздер. Биринчиден, анан жердештер деген группа түзүп алдыңарбы? Жок, андай группа жок. Андай жок, э? Азыр мындай кылалы, урматтуу телекөрүүчүлөр, мүмкүн болсо биздин экрандын астында WhatsApp номерибиз жазылып турат. WhatsApp номерге ошо Нургат жана Нурсултан деп жакшы каалоо тилегиңиздер болсо жазыңыздар. Себеп дегенде жаңыдан өсүп келаткан ырчы жигиттердин азыр жакшы бир өнөрүнө күбө бололу. Андан кийин эфирди уланта беребиз. Кана, кандай ыр менен келдиңер? Баштаганда эле ырдай берсеңер болот. Ушу дегенде эле Асанкалы Игеримбаев атабыздын «Менде кыйык махабат» деген. Сен турат жердин кени тургандай, мойнумдагы каяр тумардай, көкүрөккө сыймык кылып караймын, көптөн алып жакшы бир кургандай, көп кыйналып жакшы бир кургандай. Сыймагат мел деген сулардай, айбатталам көл сүзгөн улардай, таттуу сайрап эл жеритип сезимде, таң алдында үн алышкан улардай, таң алдында үн алышкан улардай. Сүйүм турат жай күнүндөй толкушуп, булбул сайрайт бутак сайын конушуп, өзүмдүн коч көтөрүптөн ал кетип, унутпасмын кандай күндө жолуктук, унутпасмын кандай күндө жолуктук. Бул дүйнөгө ачкан менин үнүмдү, жарык кылып көдөңдөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн. Мен сен үчүн даңка ырдайм сүйүүмдү, мен сен үчүн даңка ырдайм сүйүүмдү. Сенин гана аман жүргөн караным, мен сен үчүн даңка ырдайм сүйүүмдү, мен сен үчүн даңка ырдайм сүйүүмдү. Мен сен үчүн даңка ырдайм сүйүүмдү. Баракелде, сонун. Бул жакта азыр мен жалгыз эле кол чаап отурам жаныңарда, бирок силерди деген миллиондон ашык көрүүчүлөр көрүп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушундай сонун ырдаган жигиттер экен, баарыбыз тең күбө болдук. Эми бул үндү кандай, вокалдан сабак алып атасыздарбы, кимден окуп атасыздар азыр ал жакта? Биздин азыр специбиз аккордеон, кошумча вокалдан да сабак алып атабыз. Вокалдан ошо Үсөн Жаламан деген агайыбыз бар ошо. Экөөңөр тең чогуу бир жерде? Ооба, экөөбүз бир жерде. Мисалы үчүн, буга чейин аккордеондо чертчү элеңиз же жаңыдан баштадыңызбы? Аккордеонду ушу 8-классымда жаңы үйрөнүп баштап, анан 9ду бүтүп, окууга тапшырып, атайын колледж. Атайын көзүм жетип, бир нерсе колуман келет экен деп. Бир нерсе колуман келет экен деп, жакшы. Негизи бул ырчылыкты өзүңөр тандап атасыңарбы дагы? Келечекти көздөй, биз ушундай дагы азыркы чыган ырчылардай болуп бир да чыксак. Ооба, ал тилегибиз бар, максатыбыз ошо, биринчи максатыбыз ошо болуп атат, азыр аракет кылып. Көп ырчылар, Нурсултан, көп ырчылар эртең менен эрте туруп келгенде баардыгы тең коркот да: «Жок, мен азыр кичине ырдабай сүйлөп турайын, анан бир 10-15 мүнөттөн кийин ырдап баштайын, үнүм ойгонсун», — деп. Силерди да ошентип тарбиялайбы же ырдай бергиле дейби? Жок, биздики да. Биздики дагы ошолорго эле окшош, биздики деле ырчылардын баары эле окшош болот деген. Ырчылардын баары эле окшош болот да, силердики деле ошентип атат. Кандай алдыга коюп аткан максатыңар бар? Мисалы, эмне кылсак? Азыр жашсыңар да силер, мисалы үчүн, жашоону алдыга пландап алдыңар. Азыр көпчүлүк силердей болгон жакшы ырчылар, музыканттар ушундай ресторан, кафелерде, тойлордо кызмат кылат. Силерчи? Ошо биз деле тойлорго кызмат кылып коебуз. Окшош эле. Ал деле, ал деле окшош эле да. Үйдөн кимдики ушундай аккордеон черткендер бар эле? Бизден мен папамдын, атамдын байкеси чертет да. Бар экен, э? Чертчү. Нурсултандачы? Менде негизи, чынын айтсам, эч ким жок. Анан өзүм эле кызыгуум аккордеонго тарап. Аккордеон чертесиз сиз дагы? Аккордеон быйыл жаңыдан баштадык. Жаңыдан үйрөнүп, э? Кантип кызыгып калдыңыз? Эмнесине кызыктыңыз? Биз бияк менен чогуу окуп жүрүп, анан аккордеондо мындай эле ыр чертип атсам, ами аккордеону сүйлөйт турбайбы. Анан мага деле аккордеон үйрөткүлө деп, анан бияк менен аккордеонго кызыктык биз дагы. Дагы, мисалы үчүн, башка аккордеондон башка комуз, мисалы үчүн, кыргыз аспаптары бар же гитара, кадимки жалпы дүйнө жүзү жакшы көргөн? Аларга бир аз убакыт жетпей, аккордеондон ашпай калып атат. Аккордеондон убакыт ашпай атат, э? Кандай ырларга басымдык кылып атасыңар? Экөөңөрдүн бирөөңөр обон чыгарып же акындык жана ыр жаза койгондор барбы экөөңөрдүн бирөөңөрдө? Обон жазган кээде ойгонуп кетет телефондо, кайра жазып туруп, бир аздан кийин жакпай калып эле, ошо менен жок болуп, унутулуп калып атат да. Кимдин ырлары көбүрөөк жагат, мисалы үчүн, сизде? Мага көбүнчө Асанкалай Керимбаев атабыздын ырларын көп ырдап жүрөм. Кайсы жерге барбасам, дайыма жок дегенде бир ырын ырдайм. Жок дегенде бири. Нурсултандыкычы? Биздики деле ошондой. Экөөңөр окшош, э? Мындай айырма жок. Анан кийинкиси, азыркы ырыңарды деле ошондой ырдайсыңарбы же кимдин ырын ырдайсыңар? Азыр кийинки ырды ошо жалпы эле биз аталарыбыздын урматына Жеңишбек Айтиев агабыз аткарып жүргөн «Атанын сөзү» деген чыгарманы аткарып берели, жалпы эле аталарыбызга. Жалпы аталардын урматына. Мен аткарып берейин, э. Нурсултан аткарып берсин, э. Ичиридим кийинтиң кастарлап. Тастап үйлөдүм, үй бөлдүм эм уулум. Бизди кой, өзүңдү өзүң бак. Үйлөдүм, үй бөлдүм эм уулум, бизди кой, өзүңдү өзүң бак. Жашыңдан сүйүүгө берилбе, көйрөңдөй, көңдөңдөй сезилбе. Дүнүйөң жок болсо, жок болсун, уятың бар болсун бетиңде. Дүнүйөң жок болсо, жок болсун, уятың бар болсун бетиңде. Басарсың толорду түздөрдө, бактылуу боло көр чоң жолдо. Атаңдын, энеңдин кадырын билерсиң балалуу болгондо. Атаңдын, энеңдин кадырын билерсиң балалуу болгондо. Билерсиң балалуу болгондо. Баракелде, сонун, сонун. Эми бул жакта деген эми эчтеке эмес. Азыр кичине биринчи жолу эфирге келип, кичине сүрдөөлөр болуп атат. Саламатсыздарбы, азаматсыңар, чоң чоң ийгиликтерди каалайм деп кол чабууларды жөнөткөн экен. 70-71 сан аяк. Чоң рахмат. Экөөңөр канча жылдан бери доссуңар дейт? Экөөбүз. Муну кыздар баштады окшойт. Асанкалы Керимбаев атабыз дейсиңер, «Ак булуттар» деген ырын билесиңерби дейт. «Ак булуттар». Бул эми көрдүңөрбү, ушундай биздин көрүүчүлөр ушинтип жазып баштайт. Анткени экөөңөрдүн талантыңарды ушундай көпчүлүктүн алдында койдук да. Достчулук жөнүндө. Биз 2019-жылы Ыбрай Туманов атындагы музыкалык училищеда таанышканбыз. Таанышканыбызга ошо 3 жыл болду, Кудай буюрса. 3 жылдан бери чогуу. 3 жылдан. 3 жылдан бери. Эгиз козудай эле. Ооба. Жакшы. «Ак булуттар» деген ырды билесиңерби дейт. «Ак булуттарды» билебиз. Аны да ырдайбыз, буюрса. Ооба, буюрса. Рыспай Абдыкадыров атабыздын ырларычы, мисалы үчүн? Рыспай Абдыкадыров атабыздын ырларын эми бар, бирок анча көп эмес да, бир аз техника жетпей кетет. Ал атабыздын ырлары, вариациялары өзүнчө абдан керемет да. Туура. Анан ошо ага деле азыр аракет кылып окуп, ошол анын деңгээлине жетпесек да, жок дегенде анын ырларын черткидей болуп, ошого окуп атабыз. Туура. Азаматсыздар, абдан сонун ырдайт экенсиңер, ийгилик дейт. Мынакей, биздин көрүүчүлөрүбүз сонун жазып атат. Бар болгула, жаштар, чыгармачылык, ийгилик дейт дагы. Чындыгында баягы элдин батасын алыш керек. Азыр силер жаштар, анан жаш келсе ишке дейт. Атайын ушундай эфирге келип, ушунча калк элдин алдына чыгып, ушундай ырдайлы деп келдиңер, Өз өнөрүбүздү көргөзөлү деп. Анан мисалы үчүн өзүңөрдүн атайын өзүңөргө таандык ырлар барбы? Мисалы үчүн башка акын, бай агалар, эжелер, эстрада жагы же фольклор жагынан, аккордеон эле эмес, тойго эле ылайыкталган эмес, клип тарталы, биз ушул ырды өзүбүздүн атыбыздан элге чыгаралы деген ырлар. Ошо кылалы деп жүрөбүз негизи, аракет кылып, азыр жаңыдан ошо бир аз шаарга. Туура эле, жаңыдан баштап атасыздар, Э? Мисалы үчүн продюсер бар, азыр продюсерлер менен иштеш керек, менеджер керек. Андай деле тааныштар. Болгону биз азыр жаңыдан баштап, биринчи эфирге кадам таштап, ушундай калың элдин астына чыгып, өнөрүңөрдү көргөзүп аткан чагыңыздар экен. А бизде болсо ушундай көптөгөн СМСтер келе баштады силерге арналып. Саламатсыздарбы, таңкы тамаша, ишиңерге ийгилик, мен Кызыл Суудан дейт. Кызыл Сууну билесиздер, алыс жерге. Инилеримдин дендери сак болсун, азаматсыңар, алга, жакшы ырдайт экенсиңер, окууңарга ийгилик, Ичке Булуң айылынан салам жолдоп койгула деп Кымбат дейт. Ичке Булуң айылына салам жолдоп коюш керек экен. Ичке Булуңга салам. Жакшы экен, чоң чоң ийгилик дейт. Аккордеон өзүңүз «Ак булуттарды» ырдай алабызбы эми же кыйыныраак болуп калабы азыр? «Ак булуттарды» ырдап аракет кылып көрөлү. Мейли. Бүгүн эртең менен туруп, кичине связкалар өзүнө ойлоп кетет окшойт, дагы уктоодо. Өткөн тагдыр мени жолго чыгып, силерди ак булуттар ай жолдош кылып. Мен келем алтын кумду көл жээгине олтура эскерде иш иштен созуп олтуран эскерде ай ичтен сызып. Сезгенде айрылардан коркор элем, алтын кум сен барына ай орток элең. Өчүшү бизди өксүткөн жаңылуулар өмүрдү өрүн көздөй жалгыз келип, өмүрдүн өрүн көздөй ай жалгыз келип. Гүлдүн жээги касиеттүү, гүлдүн жээги көрбөдүң ай, өткөрбөдүң ай эмнелерди. Адашып сүйгөнүмдө. Сага сүйүмдү айлагыла кайрып берчи сүйүмдү айлагылып ай кайрып берчи сүйүмдү айлагылып ай кайрып берчи. Баракелде, чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин сурооңуздарды аткарып, колдон келишинче ырдап беришти. Бирок өзүңүздөр байкап баамдап көрсөңүздөр болгону 11-класстын гана жигиттери. Ушундай Айлан Нурсултан деген ырчы жигиттерибиз отурат эфирде. Бизге жаңыдан кошулган болсоңуздар, бул ырчы жигиттерге болгондо жакшы тилегиңиздерди жазып койсоңуздар болот. Себеп дегенде биринчи жолу ушундай эл алдына чыгып өзлөрүнүн өнөрүн көргөзүп аткан чагы. Эми жигиттер, азыр бул жакта сүйлөшүп отурсам бир эле ырчылык эле эмес, актерлук да кесибиңиздер бар экен да. Жактык бар. Ал жакта да окуп атасыздар ошондо. Актерлук кесипти дагы. Биз актерлук Нурсултан, э? кесипти деген 2019-жылы ошо Каракол шаарындагы Ыбрай Туманов училищада актерский бөлүм бар. Ал жакта мен актерскийде окучумун, ал бул жигит аккордеондо окучу. Ошондон таанышып калганбыз. Анан ал жактан ошо инструментке кызыгып, анан актерскийди таштап, анан бияка өтүп кеткем. Азыр мисалы үчүн эмнени үйрөнө алдыңыз, эмнелерди көргөзө аласыз жалпы биздин көрүүчүлөргө? Биздин көрүүчүлөргө бир жакшынакай күлкү, ден соолуктун мүлкү демекчи, жакшынакай анекдот айтып берейин, күлкүлүү. Болот, ий. Бир ошо негизи эле кыргыздарда жаз кар эрип, жер карарып калганда эле кыргызда баягы эле той башталат. Той болуп турган жакшы. Бир атабыз менен апабыз 70 жылдыгын кафеге белгилеп, кыргыздык эмне баягы эле той бүткөндөн кийин эле үйгө келип конверт санамай да. Анан атабыз айтып атат дейт: Эгепе, конверттерди сандыктын түбүнө кат кеппир. Бала чака көрбөсүн, эртең ачып карайбыз деп. Анан энебиз 150, 200дөй конвертти алып сандыкка катат дейт. Анан бир эки саат уктап эле атабыз туруп кемпирдин жанына барып алып: Кемпир, турбайсыңбы, бурулдап эле уктай бересиң деп кемпирин тепкилейт дейт. Анан баягы атабыз конверттерди ачып окуй баштады дейт. Кемпир, бул өйдөгү Сапарбайдан келиптир кемпир. Сапарбай болсо 1000 сом салыптыр. Биз булардын тоюна 3000 бергенбиз, билесиңби кемпир? Деп коет дейт. Анан экинчи конвертке келип баягы атабыз дагы окуйт экен. Кемпир, бул өйдөгү Сапарбайдан келиптир. Сапарбай болсо 5000 салыптыр. Өткөндө биз булардын тоюна кемпир 1000 сом алып барганбыз, билесиңби кемпир? Болду болбоду, бул жакында той берген да. Бул 5000ди жөн салган жок кемпир деп коет дейт. Анан үчүнчү конвертке келип баягы атабыз окубай токтоп калса, тажап кеткен кемпир айтып атат дейт энебиз: Адамды уктатпайсың, же өзүң уктабайсың, окубайсыңбы эртерээк десе, атабыз: Бул Жети-Өгүздүк Нургаттан келиптир кемпир. Нургат досум мынтип жазыптыр десе, энебиз: Эмне дейт дейт. Анан күзүндө мейман болуп, бир кой союп, 2 күн мейман болгонуң менен экөөбүз расчетпуз деп жазып коет. Ар кандай расчеттошпой жүргүлө, ар дайым жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин. Жакшы. Мына ушундай таланттуу жигиттер экен, саламатсыздарбы? Мен Желе Дөбө айылынан болом дейт. Желе Дөбө. Нурик, Нургат балам, өркүнүңөр өсө берсин, дагы чоң-чоң ийгиликтерге жеткиле деп Аяш Шапаңар Индира дейт. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бар беле? Аяш Шапаңарды тааныйсыңар, э? Азаматсыңар, Асанкалы атаңардын арбагы ыраазы болсун. Сонун ырдайт экенсиңер. Нуркат, Нурсултан, өскүлө, өнгүлө, анан айындар Гүлкайыр деген ырын билсеңер ырдап бергилечи. Кызыл суудан деп кол чабууларды сиз да. Сонун алып барасыз экенсиз дейт, чоң рахмат. Гүлкайыр дегендерди билесиздерби? Ооба. Болду анда. Албетте, Кызыл Суудан жазып аткан биздин көрөрманга биз дагы чоң рахматыбызды айталы. Чоң рахмат. Анда Гүлкайыр дейт, эми көрдүңүздөр, мен сураган жокмун. Бул жакта көрүүчүлөр жазып атат. Көл саға барам деп, ырысқа бүтсе жағар деп, ойлогон эмес экенмин, ошондо сени табам деп ойлогон эмес экенмин, эй, ошондо сени табам деп, эй, гүл кайыр сага жагам деп. Көрсөм да сени миң жолу, көл бойлоп бастым түн бою, гүл кайыр сенин мас болуп, гүлүңдүн искеп бир жолу, гүл кайыр сенин мас болуп, эй, гүлүңдү жыттап бир жолу, өзүңдү жыттап бир жолу. Дартыма даба ете албай, далайлар жүрдү жете албай, өмүрдүн баркын кечпейбиз, өзүңдөн туран кете албай, жашоону баркын кечпейбиз, эй, жаныңдан туран кете албай, мен өзүңдөн туран кете албай. Күйгүнгө толгон кечинде, бүйкүрүм, кайда кетирдиң? Гүл кайыр эркеми кош эми, гүлүңдөн үссөм кечиргин, гүл кошо эркеми кош эми, эй, гүлүңдөн үссөм кечиргин, эй, күнөөлүү болсом кечиргин. Гүл кайыр сенин мас болуп, эй, гүлүңдү жыттап бир жолу, эй, өзүңдү жыттайм бир жолу. Баракелди. Сонун, мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп аткандай, жаңыдан үндөрү ачылып, анан сиздердин сураган ырларыңыздарды Ак булуттар, ошондой эле 5118 саны жөнөткөн. Гүлкайырды да ырдап бердик. Кызыл аки, ассаламу алейкум, рахматулла баракату, кутман таң, кутман, кымбаттуу Пирамида каналынын жалпы жамааты, Таңкы тамаша каналынын коноктору аябай таланттуу жигиттер экен дейт. Мына кол чабуулар. Дагы бул жака да кол чабууларды жөнөттү. Талантыңыздарга таазим. Анча мынча артисттер силердин жаныңарда калат экен. Там берип отурабыз. Аккордеон ойногон жигит сонун ойнойт экен. Браво. Чоң рахмат. Кызыл Октябрь айылы дейт. Көлдө ушундай айыл барбы? Эми бул азыр чындыгында жаш жигиттер, сиздердин жазып аткан батаңыздар баардыгы тең кабыл болсун, жакшы тилектерди жазып атасыздар. Жакшы тилек жазган адамдар албетте жакшы инсан экенин көргөзүп атат. Саламатсыздарбы, Таңкы тамаша. Эки бала өтө сонун ырдайт экен. Эми Ырысбай Абдыкадыровдун Издейм сени деген ырын аткарып берип койчу. Сураныч дейт. Кантебиз? Эми мындай кылалы. Азыр, урматтуу телекөрүүчүлөр, мен бул жакта бул жигиттер менен кошо бирге ойнотолу дегенбиз, бирок бул жигиттердин талантын сиздерге биринчи жолу эфирге чыгып аткандан кийин өнөрү болсо өргө чаптыралы деп болушунча ырдатып атабыз. Азыр кийинки саатыбызда ушундай «Балконский балакай» деген бир сонун кино комедия бар экен. Муну кийинки саатта даяр болуп турсаңыздар, ушул Пирамида каналынын буюрса 30 жылдыгы 26-майда өтөт. Ошондуктан 30 жылдыкка карата жакшы ырларыңыздар болсо, жакшы каалоо тилектериңиздер болсо, жаза берсеңиздер, ушундай жакшынакай чакырууну утуп алыңыздар дагы, барып ушул жактан кино көрсөңүздөр болот, көңүлүңүздөрдү көтөрүп. Бизде деген азыр өтө көп болуп кетти чындыгында, жигиттер. Ой, батпай калды. Нурсултан, ишиңе ийгилик каалап, Нурбековаң мебельщиктердин атынан ос дейт го. Чоң рахмат. Чебер Камбар деген барбы? Аякка да иштеген. Аякта да иштеген. Бул жакта Нургаптын мүнөзү өтө токтоо экен. Анан абышка кемпирди туурап аткан Нурсултан мындай эмнегедир эмне деп коет, өтө шайыр мүнөз, шуулдаган, кыйын куруш жигит экен. Саламатсыздарбы, азаматсыңар, менин алтындай болгон байкелерим, ийгилик силерге, өркүнүңөр өссүн, өсө берсин деп карындашыңар Айжамал дейт. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Барбы, тааныштарбы? Эми бул жакта өтө көп болуп кетти. Ой, мунун баарын окуп жетиш өтө кыйын. Андан көрө эми актерлукту балким Нурсултан дагы өркүндөтүп, мисалы үчүн, азыр көптөгөн ырчы байке, эжекелер кинолорго тартылып атат. Ошолордо болуп бир киного тартылсам деген ой барбы? Кудай буюрса, биз дагы жакында жакшынакай бир кастингден өттүк. Кудай буюрса, ал кастингден дагы биринчи турунан дагы, экинчи турунан да чыксак, кудай буюрса, киного. Биринчи турдан өттүңүз э? Биринчи турдан өттүк, экинчи тур. Ал кайсыл жакта тартылат ал кино? Бишкек шаарында Ким тартылат. тартат экен? Бакыт Осмонов деген Жеңиш байкем бар, ошол. Кандай образды жарата аласыз? Азыр кандай, абашка кемпир эмеспи? Андай эле ойлонуп калдым. Же болбосо мындай коркунучтуу кишилердики эмеспи? Жок, шайыр эле баланыкы деп аткам да. Кандай? Шайыр эле баланыкы. Шайыр э, тентек балдардыкы. Шок балдардыкы. Жакшы, кыскасы, жакшы образ. Кудай буюрса. Сизчи, өзүңүздүн оюңузду айта бериңиз, жалпы эл менен бөлүшө берсеңиз болот. Эмне кылсам деп атасыз да? Мен ошо ыр жаздырып, ошо Жакшы, тур. киного деле. Киного тартылбайсыз да. Саламатсыздарбы, азаматсыңар, жакшы ырдайт экенсиңер, мүмкүн болсо, «Айзерек» аттуу ырын аткарып берсеңиздер, жакшы болот эле дейт. Айзерек. Гүлжигит Сатыбеков агабыздын ырын сурап атат. А, ошондойбу? Билесиздерби? Ырдап жүрчү белеңер? Билебиз. Билсеңиздер, келиңиздер, анткени мен сураган жокмун. Көрдүңүздөр, силер атайын баягы эл менен сүйлөшөлү, түз байланышалы деп келдиңиздер, өнөрдү көргөзөлү дедиңер. «Айзерек» дейт. Козголо жүрөк жарасын, дарысын кайдан табасың? Дартыма даба сен болдуң, алтыным, мага жагасың. Жолукса күндө эле, күндө эле, жүрөгүң муз беле, муз беле? Кыйнадың сен неге, сен неге? Кыйнадың сен неге, сен неге? Айзерек, Айзерек. Баракелде. Бул жакта ырдап аткан жигит аябай таланттуу экен. Экөөңүздөр тең таланттуу экенсиздер. Бирөөсү бийге да шыкты окшойт, Нурсултан. Илком келгенде бийлеп коебуз. Илхом келбей, сиздердин үнүңүздөр чындыгында жаңыдан ачылып баштады окшойт. Жаңыдан бир аз. Нурсултанды дагы ырдатпасак болбойт азыр. Таңкы тамашанын коноктору «Акчыны» деген ырды аткарып берип коюңуздарчы, суранабыз дейт. Билесиңби сен «Акчыны»? Нурсултан, эми бул жакта бизде өтө сурагандар көп чындыгында. Саламатсыздарбы, таңкы тамаша, эки жигитке ийгилик каалайм, өркүндөрү өсө берсин. «Карай берем» деп деген ырды ырдап коюшса жакшы болмок дейт. Мынакей, кайсын ырдайсыңар, Нурсултан? «Акчыны». «Акчыны» же болбосо «Карай берем». Бул жакты ача берсем, азыр дагы көп ыр чыгат. Чогуу ырдай берсеңер болот. Чогуу ырдайлы. Чаңкаганда чай ичкин деп сен мага белек кылып берген элең, жас сулуу, колдон түшүп сынып калды кокустан. Эй, ата канат өмүрүнүн аздыгы. Акчыны, акчыны, ата канат өмүрүнүн аздыгы. Ошол түнү чыны жатты бир кыра, ар бир сыныгы алдынча буркура. Сен сынсаң да сени сунган перизат, эй, жашаса экен жары менен ынтымак. Акчыны, акчыны, жашаса экен жары менен ынтымак. Кош бол эми, коз гүлдү, акчыны, сага жетпес чынылардын актыгы. Сен сынсаң да сени сунган перизат, жашаса экен жары менен бактылуу. Акчыны, акчыны, жашаса экен жары менен бактылуу, жашаса экен жары менен бактылуу, жашаса экен жары менен ынтымак. Баракелде. Ар бир ырдап аткан ырдын тарыхын окуп чыктыңарбы? Ошо. Эмне болуп, кимге арналып чыгып калган ушул «Акчыны» жөнүндө? Же жөн эле жакшы жагып калып ырдап коесуздарбы? Чынын айтсам, окуп калыптырбыз. Мен эми сиздерди албетте кыйнабайын. Салам, Пирамида, ишиңерге ийгилик дейт. Чоң рахмат. Бүгүн уулубуз Азаматтын туулган күнү менен куттуктайбыз жана ишинде ийгиликтер, ийгиликтүү жаңылыктар көп болсун, өмүрлүү бол. Бала бакыраңдын урмат сыйын көр, келинчегиң менен бактылуу болуп, жакшы күндөр көп болсун дейт. Салам, Пирамида, ишиңерге ийгилик дейт. Чоң рахмат, сиздерге да ийгилик. Азаматтын бүгүн туулган күнү экен. Албетте, ким туулган күнүңөр кут болсун деп айта аласыздар. Кыйын бала экен, э? Азамат байке дейличи? Ини дейли. Мырза. Азамат мырза, бүгүнкү өзүк майрамыңыз, туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, жакындарыңардын арасында жадырап, жайнап жүрө бериңиз, ар дайым эле жакшылыктарда бар болуңуз дейт. Мына ушинтип анан сүйлөп баштайт. Нурсултан балам, өнөрүң болсо өргө чап. Чапкыла балам, чапкыла, көк жайыкта жүргөндөй, көк аргымак мингендей, ак чыныга куйгандай, ак кымыздай шаркыра, кымыз берип чоңойткон, тулпар мингизип ойноткон, өзүм баккан балам деп чоң энең Жеңишгүл, Нургат экөөң ак жол, амин дейт. Чоң рахмат. Чоң энеңизби? Эй. Сиздинби? Сонун мындай акындык өнөр бар экен го. Эй. Жакшынакай ырларды жазып коет экен. Сизчи? Балким, Андай ыр деле жаза бербей. Чоң энеңиздин ырларынан обон жаратып, ал жөнүндө да ойлоно элексиз э. Чоң энеңиз ушундай жакшынакай, жакшы акын экен, сонун жазуулары бар экен. Мен кайра окуп берейин дедим эле, бирок таппай калдым азыр бул жактан. Саламатсыздарбы, таңкы тамаша көрсөтүү, сиздерге чоң рахмат дейт. Сизге дагы рахмат, ушинтип жаш таланттарды эл алдына алып чыкканыңыздарга. Нурик, Нургат балдарыбызга ийгилик каалайбыз, аман болгула, алтындарым. Жети Өгүз айылынан Аяш апасы дейт. «Тоолор» деген ырды аткарып бергилечи дейт Аяш апа. «Тоолор» деген ырды билесиңерби? Тоолорду билебиз. Баарын билет экенсиздер да. Бүгүн жалаң диапазон чоң ырлар түшүп келип окшойт. Мындай кылалы, азыр эркин микрофон берем сиздерге, анткени баягы биздин саат, бир саат ушинтип бат эле убакыт бүтүп калды. Жакшы, элибизге жакшы каалоо тилегиңерди айткыла силер дагы. Жаштын тилегин берет дейт, андан кийин ырдагыла э. Макул, баштайсыңбы? Сен турайын да. Жалпы эле ошо кыргызстандыктарга, Кыргызстаныбызга, мекенибизге тынчтык болсун биринчиден, токчулук, молчулук болсун. Бүгүнкү күнүңүздөр жакшы өтсүн дейли. Бар болуңуздар, сиздердин да иштериңизге ийгилик, бар Рахмат. болуңуздар. Нургат? Кыргыз элим баары аман болсун, ден соолукта болушсун. Рахмат. Эми сөзгө чокок, бирок үнү сонун, таланттуу жигит экен. Бири болсо актер, тапылдаган. Негизи бирөө ушундай болот да, бир үй бүлөдө деле бирөө мындай болуп турат, а достордун арасында да ушундайлар көп болот. Топтун арасында дагы. Ырдап баштадык, «Тоолор» болчу э. «Тоолор». Жайлоого барып келели э, жана чоң апа да жазып турсун. Аракет кылалы. Аксубай Атабаев атабыздын «Тоолор» деген чыгармасы э. Ар тараптан куюлуп күлөр акты, ырлар акты, ашыгамын телминип чандар акты. Сени сүйкүм элесиң, бажырайым, бажырайым, чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Тоолор, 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 чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Сенин күлкүң жаңырса кулагыма, кулагыма, окшоп кетет Ала-Тоонун булагына. Жүз көрүшкөн жаш жүрөк жаялабы, жаялабы, жайлоодо жан сүйгөн, жан сүйгөн ынагыма. Тоолор, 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 жайлоодогу жан сүйгөн, жан сүйгөн ынагыма. Тоолор, тоолор, тоо койнунда ойноп өскөн, чыкпайт эстен, билим улап алыстап сенден кетсем. Азыр өзүң сүйүмө күбө болчу, күбө болчу, ашыгымда жатайын, жатайын сылап беттен. Тоолор, тоолор, тоолор. Ошондо жатайын, жатайын, сылап кеттим. Сүйгөнүмдү жатайын, жатайын, сылап кеттим. Кыргыз элим, жатайын, жатайын, сылап кеттим. Баракелде. Экөөңөргөчү эртеде бери сонун эми укмуш. Мисалы үчүн, мындай деп жазыптыр: «Мен Таластан Ызакчан, бир сааттан бери де силердин передачаңарды көрүп, ушунчалык эң жакшы ырдайт экенсиңер, бактылуу болгула. Менин досум Чубактын ырларынан аткарып койгулачы», — дейт. «Балам, будан кийин меникин аткарып берип койгулачы», — деп сураныптыр. Бирок кечирип коюңуздар, убакыт деген убакыт экен. Кийин дагы ушул жигиттерди дагы бир эфирге чакырабыз, ошондо келгенге аракет кылабыз, ырдатканга аракет кылабыз. Анан сиздерге эфир жактыбы? Эфир жакты, сонун. Сонунбу? Бат эле өтүп кетти го. Бат эле, убакыт ушундай. Эми бизден алыстабай туруңуздар, азыр дагы бизде.